Ассаламу алейкум, Достук KG каналынын көрүүчүлөрү. Ассаламу алейкум, жамаат. Менин атым Ильяс. Бүгүн сиздерге уже таксопарк Шоколадта аренда боюнча, выкуп боюнча айтып кетейин, туугандар. Бизде экономдон баштап комфорт плюска чейин машиналар бар. Азыр ушул убакта акция кетип атат. Volkswagen Пололор 2018, 19дар, например, ушулар бир айга 1500дөн арендага берилип атат. Шкода Октавиялар бар. 2019, тариф комфорт. Булардын арендасы 1900дөн болуп атат, туугандар. Ошондой эле мына Nissan Qashqai'лар турат 2019. Булардын арендасы 1800дөн болуп атат экономдун пулунда. Nissan Qashqai жылы 2019, Шкода Octavia, бул да 2019, бул 1800дөн бир айга акция менен, бул 1900дөн бир айга акция менен. Ошондой эле, туугандар, могул жерде Пололор бар, мына Пололор. 2021 Пололор арендасы 1600 сомдон болуп атат. То же самое Nissan Qashqai. Бул жерде только аренда эмес, выкупка дагы алсаңар болот. Эч кандай без первоначальный взнос келип, минип көрүп, эконом аласыңарбы, комфортпу, комфорт плюспу, баардык машиналар наличие бар. Баарын выкуп оформить этип алсаңар боло берет. Экономго кайсы машиналар бар? Поло бар, Рапид бар, Kia Rio бар. 18ден 22ге чейин жылдары. Комфортко Шкода Octavia, Nissan Qashqai, Москвич, JAC, Chery Tiggo 4 Pro, баардык машина наличие бар бизде. Комфорт плюска Аризо алам десеңер, Аризо бар, Sempro Max, Camry, Соната, К5, Оптима, баардык машиналар наличие бар. Эч кандай депозит жок. Например, ушуну алдыңарбы, 1600 сом, только 1600 сом төлөйсүңөр, депозит жок. Парктын комиссиясы суткасына 200 рубльдан, парковый самозанят болсоңор, 200 рубльден төлөйсүңөр. Накопительный депозит жок вообще. Только аренда төлөйсүңөр. И осмотрга жумасына бир ушул могул жерге осмотрго келип турасыңар. Туугандар, ушу Nissan Qashqai'ды ушу биздин паркта иштеген бир аксакал акебиз бар болчу. Ушул акебиз да выкупка алып минип жүрөт. Мына азыр өзүнөн неме алалы. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсызбы? Рахматуллахи ва баракатуху. Мынакей биздин көрүүчүлөргө айтып берсеңиз, машинаны алганыңызга канча болду? Өзүңүз каерден болосуз? Биз сизди тааныштырып айтып. Ассаламу алейкум. YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Биз эми ушул паркта иштегенибизге мына 4-5 жыл болуп калды. Өзүм Ошто болом, Оштун шаардын өзүнөн болом. Бул жерде иштегениме 4-5 жыл болгонун себебинен эми бул жердин паркы өтө жакшы. Шарты жакшы, условиясы дегендей, эми баардык нерседен эч подводить этпейт. Жакшы үчүн иштеп жүрөбүз да. Анан бул машинаны Алганыңызга канча ай болуп калды? Алганыма мына сентябрдан бери минип атам. Августта алганмын, сентябрда оформить этип алдым выкупка. Мына кудай кааласа, мына ушул айдын аягы уже 9 ай болот. 9 ай болот. Кудайым буюрса, кудай кааласа, иштеп атабыз эми жакшы, Аллага шүгүр, наныбызды таап, ушул жерде дегендей тирикчилигибиз өтүп атат. Арка берки немебиз жок, эми келгиле, иштегиле. Бул жерде аябай жакшы парк. Мына ушу өзүбүздүн мындай балдар ошо аркы берки неме кылат, жардам берет. Документациясы жагынан, баардык жагынан шарттарын түшүндүрүп берет өзү да келсеңер. Парк өтө жакшы, ыңгайлуу, иштесе болот. Ушунда 9 ай болуп калыптыр да. 9 ай, кудай кааласа. Жакшы. Кудай кааласа, Жылы Алла Nissan насип этсе. Qashqai, мына ушу биздин аксакалга окшогон биздин көп мекендештер бар бул жерде, ушундай Qashqaiдан алып минип, уже выкуптан чыгарып атышат, уже Кыргызстанга алып кеткендер көп. Мына өзүңүз деле көрүп Бар, бар, атасыз, бар. канча канча кыргыз Көп балдар, бул жерде эч кандай немеси жок. Цвети кара цвет экен, жакшы. Бир эле буну башка машиналардан алып, балдар алып кетип атат, минип атышат. Мен канча балдарды көрүп атам. Шкодаларды чыгарды, буларды чыгарды, Тойоталарды чыгарды, мына анау Поло, немецкий машиналарды чыгарып атат. Эч кимди бичип подводить эткен жок бул парк, кудай кааласа, Сиз жакшы. канчадан төлөйсүз, ушуну айтып? Мен бул эми договор боюнча 2800. 2 жылга алгансыз. 2 жылга алганмын, кудай кааласа, 2800дөн төлөп атабыз. Анан бул жерде аркы беркиси жок. Рахмат анда, ушу ишиңизге ийгилик. Рахмат. Чоң рахмат. Келгиле, чакырабыз балдарды дагы, кийинки көргөндөргө дагы мына сунуш жакшы. Аксакалды азыр дем алайын, кудай кааласа, эч канча калбаптыр дагы бир жыл. Кудай кааласа, канчадан кудай кийин кааласа. Бүткөндөн кийин, бул бүткөн деген ушу азыркы видеосун кошуп, кийин чыгарганда кошуп туруп биз тартып коебуз да. Кудай кааласа, Алла насип кылса, ошол күнгө Көргөндөргө, жеткирсин. тааныгандарга салам деп коюң. Москвадан салам баарыңарга, мына ушу парктан салам. Москвада иштеп жүргөн инсандарга, айымдарга, жигиттерге, баарыңарга салам. Баарыңа ийгилик, ооматчылык берсин Жараткан Алла, өзү колдосун. Рахмат, аксакал. Туугандар, убакыт өтө тез өтөт. Арендада жүргөн балдар көбү бар. Ошо бизде деле келип, арендага албастан выкуп алган дагы бир биздин бир жигитибиз бар, аты Камран. Салам алейкум, Камран, кандайсыңбы? Жакшы. Жакшыбы? Камран ошо Сен Про Максты выкуп оформить этилген. Камран, өзүң каерден болосуң, мына Ютуб каналдагыларга? Кыргызстандын Кара Суустан болом, Ошской облустан. Ушул жерге келдик, уктук. Ушу условиялары жакшы экен. Ошол себептен Ильяз акеге келдик. Келгенден кийин Ильяз аке условияларын түшүндүрдү. Бирок обман эмнеси жок. Ол жакшы, честно, прозрачный болуп атат. Мисалы, 3 айдан бери жүрөм. 3 айдын ичинде бир проблема болгон жок. Постоянно нормальный мамиле кылып, эмне кылышат. Камран, дагы суроо. Сен Про Максты булар жүзүштү алып келип өткөндө полный выкупка берилген. Канчадан канча жылга алгансың, муну айтып койсоң. Негизи 3 жылга чейин болот эле. Мен тезирээк бүтсүн деп туруп 2 жылга алдым. Күнүнө 5000ден. Күнүнө 5000ден 2 жылга алдың. 2 жылга алдым. Бизде ошолор выкупка берилип атат. 3700дөн 3 жылга болчу. Эгерде 2 жылга болсо, 5000 сомдон кылган. Пробег нөл алдың, а? Нөл алдым. Пробег пакет нөл алдым. Алды, пакетти алды. Мына машинасын жакшынакай кылып, тонировка алып, жасап, минип жүрөт. Молодец, Камран. Алиги Сизге да чоң рахмат, аке. Убакыт жаман тез өтөт да, туугандар. Ооба, мындай өтүп эле кетет. Өтүп кетет. Арендада деле жүрмөксүң бугака чейин. Бирөөгө да төлөп жүрмөксүң. Ишиңе ийгилик, машинаңа ак жолтой, жакшы машиналардан болсун. Рахмат сизге да чоң. Тынч Ишиңизге бол. ийгилик, аке. Аха, давай. Дагы бир биздин бир жигитибиз ушу Kia Optima'ны выкуптан чыгарып, азыр өзүнө өткөн, минип жүрөт. Өзүбүздүн братчика, Инамжан. Салам алейкум. Салам алейкум, кандайсың? Жакшы, Аллага шүгүр, өзүңүз кандайсыз? Иштеп атабы? Өзүңү бир сыйра тааныштырып айтып кет. Салам алейкум, менин атым Илком, Баткенден болом. Баткенден. 92-жылкы болом. Мына машинаны выкупка алган элем, могу выкуптан мына Алла буюрса ушул күнгө жеткирип бүтүрдүм мына. Азыр ушул машинада жүрөм айдап. Бүткөнүнө канча болду, Инам? Бүткөнүнө бир ай болду, буюрса могу ушу бир айдан бери ушулардын паркында иштеп жүрөм. Бир айдан ушулар паркында. Канча жылга, канчадан алгансың? 1,5 жылга 4300дөн алганмын. 1,5 жылда кутулуп бүттүң. 1,5 жыл төлөп бүттүм, мына бир ай болду, буюрса могу бир айдан бери айдап жүрөм ушул. Ушулардын паркында эле. Жакшы, анан азыр дагы мындай, азыр булар менен жолугуп калсак, бул дос экөө келип, азыр бул выкуптан чыгарып бүткөн машинаны досум муну Камрини алып атат, а досуң? Аты ким эле досуңун? Аты Дилмурат. Дилмурат деген бала ушу Камрини алып атыптыр. Буга индивидуальный расчетко берди эле бул Камрини. Буну 4000ден канча, 2 жылга эсептеп бердиби? Ооба. 4000ден 2 жылга эсептеп берди. Камри 2020. Бул Камри акыркы Камрилерден уже түгөп атат. Осы эки үч Камри калды. Ооба, эки үч Камри калды. О Инамжан болсо буну чыгарып бүттү. Машина өзүнүкү, эч кандай аренда төлөбөйт, машина өткөн. Бирок ушундай эле буга окшогон балдардан дагы бизде көп бар. Баары эле выкуптан кутулуп бүтүшкөн дагы, бирок машинасын чыгарып кете элек. Качан чыгарып кетесиң? Дальнейший кандай пландар бар? Дальнейший бир 2 ай, 3 айда буюрса оформить этип алып кетем. Ага чейин жүрүп турайын деп таксопарк менен сүйлөштүм. Ошолор макул болушуп, могу айдап жүрөм ушулардын паркында эле, оформление кыла элекмин. Кыргызстанга алып кетесиңби? Жок, башка паркка оформление кылам. Өзүң Ооба, бир өзүм. оформление кылып, башка паркка оформить. Макул. Ошол анан бул парктын бир жакшы жери, мен могу машинаны алып, келинчегимди чакырып, ошо жүргөнбүз. Анан келинчегим келгенде ооруп калган кичине. Могу паркта чалып, 2 жума акчасын төлөгөн жокмун. 2 жума коюп беришти. Иштеген акчамды ошо келинчегимди больницага иштеттим. А 2 жумадан кийин ошол эмесине эме кылып, акчасын төлөп жаап койдум. Ошентип парктын эмеси жакшы, могу документтерин бүт баары өздөрү кылып берет бүткүнчө, выкуп. Мына, туугандар, дагы бир парктын жакшы жерин айтып кетели. Эч кандай косяктап, аренда төлөбөй койсоң, минус болсоң, выкупту расторгнуть этпейт да. Например, бир причина таап, машинаны тартып алып койбойт эч качан. Парк кайра, чынбы, Инамдан? Ооба. Жардам берип, например, убакыт берип, майли, кийинирээк төлөсөң болот деп, шарттарды коюп берет эч кандай. Коюп берген. Башка паркта, мисалы, башка паркта балдар бар, выкуп бүтүп, бир күн, 2 күн кечигип төлөп калса, ошону баягы машина алып койгон жерлери бар да башка парктарда. Андай Балдардан жок. угуп жүрөм ошол. Анан могу эмеде мен 2 жума могу өзүм турам могу жерде, 2 жума төлөгөн жокмун машинанын акчасын. 2 жума коюп берди, 2 жумадан кийин төлө, иштеп төлөп жаап койдум. Молодец, ишиңе ийгилик. Болуптур, рахмат. Болуптур, сизге ийгилик. Айтканыңыз келсин, болуптур. Өзүңө жакшы буйруганда, жакшы машиналардан болсун. Буюрса, дагы бирөөсүн алып чыгайын деп атам, эми көрөбүз го. Экинчисин алганда экинчисин тартып чыгарабыз. Ошо, туугандар, убакыт өтө берет экен. Бул бала дагы келип алып, мына арендага минип жүрүп, сразу выкуп оформить этип койду. Оформить этип алып, мына азыр, кудай кааласа, выкуп бүттү, машина өзүнүкү болуп калды. Ийгилик. Экинчисин алганда дагы бир ютубка чыгарабыз. Болуптур, ака. Дагы бир жигитибиз ушу Полону выкуп алган. Көптөн бери ушу паркта иштейт. Почти экөөбүз дос эле болуп калдык, көптөн бери ушу паркта жолугуп, ушул жерден тааныш, дос болгонбуз. Замир, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Замир, өзүң биринчи мына көрүүчүлөргө тааныштырып кет, каерден болосуң? Мен Замир, Өзгөндөн болом. Мен ушу парктан ушу Полону алгам 500 күнгө 2300дөн. 500 күнгө 2000. Машинанын жылы? 18. 2018, 500 күнгө 2100дөн, 300дөн алгансың, а? 2300дөн, ооба. 1 150 000ге ушуну алган экен. Алганына канча болуп калды, досум? 3 ай болду, толук 3 ай болду. 3 айдан бери ушул машинаны алып, мына как аренда эле минип жүрөт. Мына, эч кандай первоначальный взнос бердиңби? Жок, вообще ондай сурабайт. Мына, көрүүчүлөргө эмне деп айтып кетесиң? Жок, келгиле, жакшы парк. Без первого начала жакшы условия. Мындай паркты көргөн эмесмин да, без первого начала выкупка бергенинчи. Жерде жакшы экен. Ушу мен дагы Ютубтан көрүп, ошо Ильяз аркылуу келгем. Бу менен дос дагы болуп калдым да. Ошо, досум, ийгилик ишиңе. Рахмат. Жакшылап чыгарып алып, баштаган ит түгүнө шамал өтө берсин, досум. Рахмат. Ушундай эле, туугандар, мына, баарыңарга айтып кеткендей эле, парктын условиясы: эгер арендага алсаңар, жумасына бир келип турасыңар. Выкуп алсаңар, кудай кааласа, жакында уже айына бир өтөт, бир айда бир келесиңер. Ушу арендабы, выкуппу, келе бергиле, любой машина наличие бизде бар. Мен адрести жазып коем, номерлерди жазып коем, чалгыла, келе бергиле. Кааласаңар аренда, кааласаңар выкуп алып мине бересиңер. Мен кечки паркта болом. Салам алейкум.